Assalamu alaikum, amansızdarbı? Eger de misalı çay quyup berip atkanda birilerge kolunuz titirep ketчү болсо, же чогуу селфи түшүп атканда карман албай колуңуз титиречү болсо, бул видео материал сиз үчүн ушул көйгөйгө бир аз токтоло кетебиз. Өтө көп адамдар жабыркашат, айрымдар ачыктаса, айрымдар ачыктабайт. Бирок экөөсү тең эле бирдей кыйналып, бирдей өзүнө болгон баасы төмөндөйт. Kolun titregenin sebebi köp oorularda boluşu mümkün. Ayrıca Parkinson degen ooru bar. Bırak bu seyrek kezdişe turgan ele ooru desem bolot. Köpçülük kolun titregeni başka sebeplerden ulan bolot. Oşolordu ayta keteyin. Demek bunu esensiyalni dep koyot. Esensiyalni degen sebebi belgisiz. Oşonda olsa dagı anık sebepleri jok emes. Alar vitamindin yetişsizliği, misalı vitamin B1, B12, onun dağı magni yetişmese dağı kol titrey duran bulut. Oşunda öyle organizm uğlangan bolsa, uğlandı degendele biz sözsüzle göğün azıp kusup çatıp kaldı, dini tavuk götürüldü degen siyahtu nersemez. Uğlandı degen ziyandu nerseler organizmge tolup ketkende dağı. Öndürüştü iştegen bolsa misal adam şunda uçurda gönülse toksinler organizmge tolup ketet. Şunda uçurlarda dağı adam kolu titrey duran bolup kalışı ihtimal. Anan emosiyonallık sebep dele çok emez. Kebir adamlar ötö emosiyonallık çaktan turuksuz desem bolbay kalat. Ötö gönül çök degen münözgö tura getirsek bolot menimce. Şul siyahtı özgöçö emosiyası başkaça adamlar gömülünü jakın ala turgan adamlar balkim desek tura olçuday oşulordun dağı kol titrey turgan bolup kalat. Эми көйгөйгө кантип чечим тапсак болот? Ошону айта кетейин. Витаминдерди толукташыбыз керек болот. Витамин B1-ди, B12-ни zarıl bolsa tabletka türündü, bol bolsa ukol türündü dağı 10 gün alıp koysanız bir ayda. Anan şunu 2-3 yıl kaytılıp koysanız öte jakşı olup. Anan magni B6 bilestir. Magni dağı öte kerek dönerse o şunu dağı alıp içip dursanızlar profilaktik alıp dozda da magnezi. Al dağı jakşı jardan beret. Anan organizmde uğulu nerselerden tazalaşırız gerek bolot. Uğulu nerselerden kan tazalayım deseniz en yakşı tabii ki karacat bu kurkuma. Kurkuma organizmde bardık mikroplardan can hoşunda ile toksinlerden dağı tazalat durat. Anıktan anı içip duru gerek. Paraşok cevusu un türünde değil maydalangan kurkumanı alasız dağı anı çay kılıp içip dursanız bulut. Anın şu bağlılığı cevabısı görüp yakışarak tahsil etmiş için Черный молотый перец деген бар, кара калемпир. Ошодон кошуп туруп ичсеңиздер жакшыраак таасир этет. Организм жакшыраак тазаланат. Анан дагы витаминдерди, магнийди, керектүү болгон микроэлементтерди сөзсүз эле таблетка түрүндө эмес, тамак аш азыктарын ар түрдүү кылуу аркылуу дагы байытып алсак болот. Анан дагы бир кеңеш, витамин B1 тиамин бизге көбүнесе жетишсиз болот. Мунун себеби биз шириндикти өтө көп жейбиз. Шириндик витамин B'ны жоготуп турат, кесип турат. Андыктан мүмкүн болушунча ушундан алыс болгон аракет кылсак, же болбосо чектесек, айрыкча учурда майрам жактап калды, жаңы жылды майрам катары көрүп баарыбыз күтөбүз. Эми баарыбыз дебейин, көп адамдар күтөт. Жана майрамдык дасторкон, торт ушунун баары витамин B'га дагы тескери таасирин тийгизет. Андыктан ошол шириндикке болгон калоону бир аз чектесек өтө жакшы болот. Анан дагы майрамга карата дагы бир кеңеш айтып коеюнчу. Майрам күнү ар кандай тамак аштарды толтурабыз ашказаныбызды.
Акында тамак аш менен жана уулануу дагы болуп кетиш ыктымал. Андыктан кээ бир нерселерден бир аз өзү чектеп алсак. Эң зыяндуу болгон нерселер бул алкоголь албетте. Мүмкүн болушунча мындан алыс болойлу. Майрам күндөрү дагы башка нерселерден көңүл ачкан аракет кылайлы. Анан салаттардын ичинен бир аз оорурагы оливье. Эми жакшы көрөсүздөр, бирок ушуну жей эле койсоңуздар өтө жакшы болмок. Анан дагы майрамдык дасторконго кууун да коюлат, бирок анын дагы сиңиши өтө кыйын. Андыктан майрамдык дасторкондо оливье болсо, кууун болсо, алкоголь болсо, ушуларды жебей ичпей койсок бир аз кыйналбайбыз кечкурун. Ушул нерселерге көңүл буруп коесуздар. Анан колдун титирегенин кетириш үчүн өйдөдөгү сунуштарды аткарасыздар. Анан колду бир аз машыктырган дагы жакшы болот. Ар кандай көнүгүүлөрдү колду массаж кылса болот. Алакандарды бири бирин байгылып бири бирин массаж кыласыздар, укалап. Анан дагы буларды машыктырып туруш керек бир аз. Бир аз машыктырып турсаңыз анан өзүңүздөгү болгон стрессти мүмкүн болушунча чыгарган аракет кылсаңыз колун титиреген деле өзүнөн өзү жоголуп кетет.